Балдар, бүгін сілерге еврей эл жомогу Навайчы менен эсис күч. Көркөм окугандар Назгүл Бейшеке, Болот Назар, О Шакир. Навайчы түндөсү камырын жууруп коюп, камыр ачыганга чейин тук этип уктап алмай болот. Уктап калары оюна да келбептир. Бирок ушундай катуу уктаган экен дейсиң, таң атканда ойгонот. Заманы ушундай куурлат. Катыгын-ай, камырым нанга жарабай калып, оңбогондой чыгымга учурадым го, деп ойлойт. Өлдүм ай. Камырдан да, акчадан да кол жуудум. Эртең эми кайсы акчага уналам? карбаластап камырга жүгүрүп жетсе, Кудай мындай бербеспи, ооз ачылды. Нандары таптынакай бышып, сатыкка даптаяр болуп калыптыр. Ушунчалык сонун бышкан экен, кардарлар нанды бир заматта талап кетишти. Кийинки түнү да Навайчы камырын даярдап уктап калды. Бу жолу да наны сумдук бышыптыр. Навайчы түн сайын ошентчү болду, байып да кетти. Бир күн ал колуктусуна айтып турганы: Байбиче, кел, жашынабыз да. Биз үчүн ким ушунча берилип нан бышырганын тешиктен шыкалайбыз. Жашынса жашыналы, кел. Экөө түн окумда каалганын ачкыч салган тешигинен нан бышырган көңкө жакты шыкалашты эле. Үстү жыртык, бою пекене, немис костюмун чечти да шымаланып ишке киришти. Нанды бышырган соң кийинип кетип да калды. Эрди катындын боору оруду тиги немиске. Кийинки күнү алар ага жаңы костюм сатып келип, көңкөнүн жанына коюшту эле. Бирок ал кандай жатса ошол бойдон жатты. Кол тийбеди. Немис жер жуткандай жок болду. Эрди катын муну, демек ал немис эмеле эсес күч турбайбы деп түшүнүп калышты. Кыргызчалаган Олжобай Шакир.